Ассалому алейкум, урматтуу достор, Жалал Абад шаарынын тургундары жана мыймандары, ошондой эле «Адилеттүү жарандар» YouTube каналынын көрөрмандары, колдоочулары, хейтерлери. Ассалому алейкум баарыңарга! Мына дагы эле жанагы эле Шопоков көчөсү. Өткөндө силерге көрсөттүк, комиссия чечими менен бир нече сунуштар киргизилди. Ошондон бери, ошондон баштап, МРОдон баштап иш жүрүп атат. Мына эми азыр көрсөк, тегиздей эле көрүнүп турат, тегиздей эле. Бирок эртең жамгыр жааганда көрүнөт кандай тегиз болгонуну. Могул жерлер бирок дагы эле анча мынча кыйшак экен. Эртең жамгыр жааса көрсөтөт. Ошондой эле азыр тиги МРОдон нары дагы асфальт чөгүп, жарылган, жарылып баштаган тууралуу да чыгардым бир 15 мүнөт мурун ролик. Эми өзүңөр көрүп атасыңар, ошону башында эле көңүл коюп жасаса, мындай расходдор кайра кетпейт эле, мындай жолдор тосулбайт эле. Азыр могу жол тосулуп, дагы эле мына адамдар Чехова көчөсү менен айланып өтүп атат, башка көчөлөр менен. Ушул Шопоков көчөсүнүн убактысы эч ачылбады. Болсо 1 километр 160 метр эле болгону.